Бир кыздын көз жашына калган үчүн силер канчалык аркы дүйнөдө жооп бересиңер, ошону билгиле. Мени кийимиме асылбагылар, мени кийимиме асылбагылар, кысып отургулар, болду. Мен силерге айтарым: чындыкка туура карагылар. Кана, каякта элеңер? Мушу кыз кыйналып жүрөт, ошо аял кыйналып жүрөт, баласына мектебине акча таппай, кийимине акча таппай, канча расход кетет. Битте бала болсо да, 10та бала болсо да, расход кетет. Она тууду, ошо баланы багыш керек, эркек менен бирге багыш керек, ошо киши менен, ошо эрге тийген. Ким жаман кылып атат? Ошо эркек жаман кылып атат. Алышка алып алат, жакшы дейт. Кана, ошо эркек каяка кетти? Таштап кетет. Анан ким жаман? Аял жаман. Ким жаман? Тили жаман. Ким жаман? Бир аз өзүңөргө карайсыңарбы? Кана, өзүңөргө карагылар, карагылар өзүңөргө. Ошондуктан кыздарыбыз азыр коркуп атат, күйөөгө чыкканы коркуп жатышат. Чындыкка туура карагылар, баардык жерде аял жаман. Тили, сенин тилиң жаман. Ошон үчүн эрди эр кылатын да аял, катын кылатын да аял. Эркек аялды аял кылатын да эркек, катын кылатын да эркек. Мына силерге сөз, уктуңарбы? Чындыкка туура карагылар. Канча расход кеткенин бир жылда силер каяктан билесиңер, эй? Каяктан билесиңер? Кээ бир эркектер, каяктан билесиңер, айткылачы, каяктан билесиңер силер? Баламдын мектеби келатат, балама мынандай дефтер алыш керек, балама мынандай китеп алыш керек, баламы расходу, бала деген ойнойм дейт, аны кылам деп, өзүнөн өзү бала чоңоюп кетип аткан жок, өзүнөн өзү мына кийими бүтүн болуп аткан жок баланы. Ана иштеп атат, ошо байкуш ана иштеп атат, таштап кеткен ошо баланы. Байкуш ана иштеп атат, жеткизип атат, мына өйдөгө көтөрүп атат. Ошо байкуш ана окууга жиберип атат, келтирип атат, ошо анасына таштап кетип атат. Сен иштейсиң чет жакта, анан ким иштейт? Бала иштебесе, эри таштап кеткен болсо, аны ким иштейт? Анасы молодец, ата энеси поддержка берип атат экен, карап атат экен, кызым, иште деп атат экен. Ким иштейт анан? Сен бересиңби? Мына бересиң сен, мынаям бербейсиң. Мен сага айтайын, мынаям бербейсиң, бербейсиң и берген да эмессиң. Э, бар, жоголчу дейсиң. Эй, жанына барса, мен көрбөдү дейсиңерби? Мынанчаңарды көргөм мен, көрбөдү дейсиңерби? Бар, жогол, жетим дейсиң, ошентип айтасың. Битте жетим келип эшигиңди каксынчы, калп эле өзүңөрдү мынандай неге алып аласыңар, а? Койгулар, калп эле ойнобогулар, пожалуйста, маскаңарды чечип койгулачы, пожалуйста. Кысып отургула, кээ бир кыздарды сүйлөбөй, макулбу? Кысып отургула, болду, жетет. Чында, эй, аялы качан болбосо эркектен, аялдан ажырашкан, мына ажырашкан аялдарга асылышат. Сен же качан карасам, чет жакта жүргөн кыздарга асылат. Эй, сага эмне? Эмне болуп иштейт, сага эмне? Көтүң күйүп атабы? Көтүң күйүп жатабы? Ошо иштебей, сен жалаксың дегендердин үйүнө баргын, бардак, бардак. Бири бириңерди этиңерди жеп жаткан болосуңар, мындай тытып жаткан болосуңар. Мени көрбөдү дейсиңерби? Эй, акыл үйрөтпөй эле өзүңөрчө акылдуу фонарикти жагып албагылачы, пожалуйста. Ошончоңорду көрүп койгом, керек болсо ошончоңорду көрүп калгам. Өзүңөрчө акыл үйрөтөсүңөр да. Өзүңөрдү, өмүрүңөрдү биринчи оңдоп алгыла, анан бирөөлөргө сүйлөгүлөр. Өзүңөрчө мактанып коесуңар мындай кылып: «Эй, мен андаймын, мен мындаймын» деп. Сен бите жетимди багып ал, сен биринчи ошону алып ана бакчы, бите жетимди өзүң балаң кылып бакчы. Мына багасың, мынаям бага албайсың, бага албайсың. Чындыкка туура кара, бага албайсың сен. Дагы кыргыздын кыздары андай, кыргыздын кыздары мына менен жүрөт. Анан сен өзүң чыгарып атасың ошентип, кыргыздын кыздары түрк менен жүрөт, кыргыздын кыздары араб менен жүрөт деп. Сен өзүң чыгарып атасың, өзүң логичный ойлосоң, сен өзүң чыгарып атасың ошентип. Э, сага эмне ким менен жүрсөң да, сага эмне? Ар бир адамдын өзүнчө өмүрү бар, эй, өмүрү бар. Э, койчу, түшүнбөйт экенсиңер. Чын негативдер, мына негатив жасап аткан, в общем, түшүнбөйт экенсиңер мени. Кой, мен айттым эмне, айтпадым эмне? Чынында, эй, мындай сүрөтүңөрдү чыгарып, анан сүйлөгүлөр мага. Сүрөтүңөр жок, мени сөкпөгүлөр, макулбу? Сүрөт барбы? По факт менен сүйлөгүлөр. Мындай мына жериңерди коюп аласыңарбы, төрттө сакалыңарды коюп аласыңарбы, ошентип мага сүрөткө мындай кылып, мындай кылып алып, эмне, мына эмне? Мынандай кылып сүрөткө түшөсүңөр. Эмне, дальний сүрөтүңөр барбы? Без эффекти барбы? Барбы? Эмне, мынандай кылып сүрөткө түшүп, энең куттугум дейсиңер, анандай кылып. Эмне дегениңер ал? Мен эмне деймин силерге? Силер мен үчүн зеросуңар, болду. Негативдер, пожалуйста, зеросуңар мен үчүн. Же башкаңар жок, же мүмкүн силер уурусуңар, уурусуңар, жашырасыңар го бар жогуңарды. Мүмкүн силер уурусуңар, мен каяктан билем, каяктан билем мен? Уурусуңар, ошо уурулар. Мына бетини жапкандар, сүрөтү жоктор, картинка койгондор, баары ууру болсо керек деп ойлойм мен. Билбейм, эркекке майли, кыз балага жарашат бекитсе бетини. Эркек киши эмнеге бетиңерди бекитип аласыңар, э? Тебя кана, бетиң барбы? Көрсөт ошо, хочу бетиңди, мен хочу болоюн, мен хочу болоюнчу. Кана, жөнөтчү, ошо лицоңду жөнөтчү, мен дагы хочу болоюн. Кана, ошончолук экенсиң, барбы ошо сулуулук сенде? Сулуулугуң болсо, кана, жо, биринчи кепата, кепата, кепата менен сүйөт адам, кепата. Кана, жөнөтчү, кана. Охо, мени өмүрүм обсуждать этесиңер. Кана, силер койгуларчы, бир видеоңорду текшерип кетейин, бир көрүп кетейин. Койгуларчы, кана, бир көрөйүн мен мына көзүм менен, мына чоң көзүм менен силерди көрөйүн, кандай экенсиңер. Фигурам айтасыңар, андай урубам, ойнобойм силердин комментарийңар, кээ бирки негатив комментарийңарды, макулбу? Жакшыга жакшымын, жаманга жаманмын. Мен силерге айтайын, негативдерге айтып атамын, жандарым, мен силерге эмес. Мен жакшы сүйлөгөндөргө, жакшы жазгандарга эч качан не кылбаймын. Кана, чыгарчы, кана. Же башараң жок, же башкаң жок, мага жазасың, жазасың, жазгана майли, мага чалат да, прямой чалышат да. Мен ошого жиним келет, прямой чалат. Кана, беттериң барбы? Мындай эркексиңби? Кана, бетиңди көрсөтчү, көрсөтчү мындай бетти, мен сени бир көрүп коеюн. Мени rosa фигурама не кылып атасың го, мен сени бир көрөйүн, кана, суктанайын мен де саган. Ошо менин фигурама кызыгып атасың го, кызыгатын бир жериң барбы? Мен көрөйүнчү, кана, бир жөнөтчү мага. Чочогошко бир бала сүрөттөрдү мага жөнөтөсүңөр да, дагы өчүрүп саласыңар да. Чочогушкалар, э, жөнөтпөгүлөр мага эч кандай сүрөт, пожалуйста. Же сүрөтүңөр жок. Менде жүрөк жок бар. Жигиттер жазат да, сенде жүрөк жок деп. Мен менен сүйлөшөт го, бир 2 ай, 3 ай сүйлөшөт го. Мен эң көбү бир ай сүйлөшөм да ал жигит мененчи. Эгер болбосо, мен өзүм таштап кетем. Бар жок, баардык жигитте, канча жигит менен, өтө көп жигиттер менен сүйлөштүм, баарысында мен өзүм таштап кеттим да, потому что мага жакпай калат, жакпай калат, чын айтам. Анан мен ал жигитти эстебейм да, ошонум жакшы. Тез жиберемин мен адамдычы, тез жиберем. Анан кабыл алышым өтө тез болбойт, rosa жүгүртүрөмүн аркамданчы, rosa бир ай, 2, 3 ай, максимум 6 ай жүгүртүрөмүн. Анан сүйөсүңбү десем, айтпаймын да, иччам повод бербеймин. Жаман көрөм повод бергенди, өтө ошол жакка өтө маани беремин. Повод бермейм, мен билем, потому что ал менен болбойт, мен башында эле билгенмин да. Ошон үчүн мен сүйүүмдү ал адамга сыйлабаймын. Мен өзүм өмүрүм, мен чалабы мага, давай, мен иштерим бар дейм да, давай, өчүрөмүн. Дагы чалабы, кечки маал дагы чалат, а давай, мен уктап атам дейм да, дагы өчүрөм. Өзүнөн өзү жок болуп кетсин дейм да. Бирок болбойт, өзүнөн өзү жок болбойт. Ошо адам жабышып алат да магачы. Андан өзүм жок кылып салам да ошол адамдычы. Кайра анан башка аккаунт, башка номерлерден жазып баштайт. Жок, ошондой. Мен көп жигиттер менен сүйлөшөм да, 6 айдын ичинде бир беш алтыта жигит болуп калат менин өмүрүмдө. Чын, мен жакшы көрбөйм, мен жигит менен жүрүштү rosa жакшы көрбөйм, жаман көрөм. Мен жигит эмес, мен баратын жактарыма өзүм барып алам керек болсо, алатын нерселеримди мен өзүм аламын керек болсо. Мен жигитте зачем кереги бар? Мен башым ооруп, баары карайт жигит менен жүрсөң. Одан көрө жалгыз жүрүп, жалгыз мага караган жакшы. Мага керек эмес жигит менен жүрүп, ошо жигит экөөбүзгө карап, өзүмө авторитетимди түшүрүп, зачем керек? Мага карасын. Одан көрө ошо шопинг кылганды мен өзүм барып шопинг кылып алам да, өзүм акчамачы. Керек эмес, мен жүргүм келбейт жигит менен. Чын, мени башымы оорутпагылар, айтып коеюн, жигиттер мага жазбагылар, болду. Мага керек эмес жигит мигит мага жазба, бекер өкүнөсүңөр. Эртең жазып алып, бекер өкүнүч калат, болду. Эртең сүйүп каласыңар, анан көрөсүңөр өкүнүп. Бул тентек экен деп. Тупа туура, мен тентекмин, ошон үчүн менин жигитим жок да.